Ассалам алейкум, туугандар! Петровка айылынан ким өзүнө жакшы локацияда үй издеген болсо, туугандар, сизге жакшы бир сунуш чыгып атат. Ушул үй сатууга чыгып атат. Участок сотогун айтсак, туугандар, фактически 19,5 экен, по документам 16,5 экен, туугандар. Центральный жолго болгону бир 200 метр экен, өзүңүздөр көргөндөй эле. Дальше бул жакта бала бакча, мектеп жапжакын экен, примерно бир 500 метр болуп калат экен. Магазин полностью бар, туугандар. Дальше, туугандар, үйдүн ичине киргенде эле могул жагында мындай үй бар экен. Бул жагында эмеси бар экен, тооканасы бар экен, туугандар. Узундугу 130 метр экен, туурасы 14,5 метр экен. А сиздерге сыртын көрсөтө кетейин, потом үйүнө көрсөтөм, туугандар. Могул жагында, туугандар, тапчаны бар экен. Могул жакта в дальнейшем бир очоккона, жакшы бир очоккона куруп алсаңыздар болот экен. Бул жагында уже склады бар экен. Онда тоокканасы бар экен, туугандар. Участогун соток айткандай эле 16,5 соток по документам. Азыр, туугандар, сиздерге үйүнүн ичин көрсөтө кетейин. Үйү двухкомнатный экен. Так, туугандар, азыр үйүнүн ичине кирип баратабыз. Үйүнүн ичине киргенде эле могул жагында моундай комнатасы бар экен. Бул жагында чоң залы бар экен, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй эле. Баасын айта кеткендей, туугандар, баасы 52 000 доллардан, сүйлөшүү жолдору бар. Түзмө түз эси номерин калтырам, туугандар, чалып байланыша бересиздер.